Саламатсыздарбы! Бүгүн Батыралы Сыдыков атындагы Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин бүгүн ЖРТ талап кылынбаган дене тарбия адистигине жана дизайн графика бөлүмдөрүнө күндүзгү жана сырткы окуу бөлүмдөрүнө тапшырган абитуриенттер үчүн сынак башталды. Сынак баштоо учурунда алгач бизде абитуриенттер регистрациядан өтүп, андан соң тиешелүү тест кагаздарын алып, экзамен бөлмөлөрүнө чыгышат. Сынак бизде кыргыз тили жана биология предметтеринен болмокчу. Азыркы учурда ЖРТ талап кылынбаган дене тарбия адистигине тапшырган абитуриенттер биология жана кыргыз тили предметтеринен тест тапшырып жатышат. Тест тапшырып бүткөн соң атайын дене тарбия маданияты боюнча норматив каралган. Ноокат районунун Көк Жар айыл өкмөтүнүн Алашан айылынан болгом. Бактыбай Матайпов атындагы жалпы орто билим берүү мектебинен келдим. Бул жака келгенимдин себеби университет мага жакты, тесттерде кыйынчылык болгон жок. Университет тандаганымдын себеби бул жерде мугалимдери жана эжекелери жакшы экен, жакшы мамиледе болушат экен. Эми университетте жакшы билим алып, жакшы бир кесиптин ээси болуп чыгууну каалайм. Башка студенттерге да сунуштайм: келгиле, окугула, билим алгыла. Мен өзү азыр эми чынында 63 жашка чыктым. Туура эле, бул мен өзү мындай дене тарбияга кызыгам. Ушул жашка чейин мен волейбол ойнойм, топ ойнойм. Мен айылда дагы аялдар арасындагы волейболду өнүктүрүү боюнча салым кошуп, 15 жыл аялдарды волейболго үйрөттүм, үндөп ойнотуп жүрөм. Ошол себептен мен мына билим болуш керек экен. Тренер болуш үчүн кичине билим болуш үчүн кичине окушка туура келди. Жакты бул Өзбек Кыргыз университети, жакты. Жаккан үчүн анан кызым дагы ушул жерге алып келди. Кыз апа, ушул жерге окуңуз деген үчүн келдим. ЖРТ талап кылынбаган адистиктерге жалпысынан төрт тур боюнча бизде сынактар каралган. Бүгүн экинчи турга документ тапшырган абитуриенттер өз сынагын тапшырууда. Бул бөлмөдө дизайн графика адистиги боюнча чыгармачылык сынагы жүргүзүлүп жатат. Ал эмесе бүгүн биз ушул жерден абитуриенттердин оюн билели. Макаренко мектебинен келдим. И я вот давно хотела поступить на дизайнера. Вот в конце концов поступила. И в будущем жакшы дизайнер болгум келет. Раз, пока. Кеттик. Бир, беш салчу. Урматтуу абитуриенттер, кыялыңыздагы кесипке жол биз менен башталат. Батыралы Сыдыков атындагы Кыргыз Өзбек эл аралык университети сиздерди дайыма күтөт. Эгерде араңызда да жетишпей калган абитуриенттер болсо, үчүнчү, төртүнчү турларга орундар каралган. Биз сиздерди күтөбүз.